Итак, поприветствуем бойцов. Боец в красных перчатках, представитель команды Улук-Кыргыз Каракулча. Весовая категория 66 килограмм, рост 75 сантиметров. Мастер спорта по АМЛА, тренер Умирзаков Тынчтык. Жапаров Асылбек, полный гатаркой. Его соперник в синих перчатках, в синем углу весовой категории 66 килограмм, рост 75 сантиметров. Ему 29 лет, чемпион Узбекистана по ушу-санда, мастер спорта по ушу-санда, команда Бахадыр, Узбекистан, тренер Телебаев Бахадыр. Шарипов Шерзот. Мына эми эки спортчу менен дагы бизди тааныштырып өттү. Демек, кызыл бурчтан бул эми кыргызстандык Асылбек Жапаров, Улуу Кыргыз клубунун мына ошол өкүлү, анын машыктыруучусу Тынчтык Өмүрзаков. Асылбек Жапаров ММА боюнча кыргыз өлкөсүнүн чемпиону, салмагы болсо 66 килограмм. Ал эми анын каршылашы көк бурчтан чыккан бул Шерзот Шарипов, өзбекстандык 29 жаштагы спортчу. Ошол Тайм Бахадыр клубунда машыгат, ушу санда боюнча спорт чебери жана өз өлкөсүнүн чемпиону экенин дагы айта кетсек болот. Бул эки спортчунун тең дээрлик бойлорунун узундугу бирдей. Ал эми мына ушул беттешти буга чейин дагы биз башкы калысы тааныштырганга чейин эле Бектурсун Айдошов өзүнүн каршылашынын жеңишке жетип биз тааныштырганга үлгүрбөй калганбыз. Демек, бул беттеште калыстык кылып жаткан талант Байсалов экен дагы биз силерге кошумча айта кетели. Жана мынтип эми эки мушкер эми башталганда эле мына катуу бир кармашка киришкен. Демек, эки мушкер дагы өзүнүн күчтөрүн бул жерден болушунча көрсөтүүгө аракет кылышат. Демек, буга чейин эки спортчу тең профессионалдык рингде беттештерин өткөргөн эмес. Булардын алгачкы ирет ошол профессионалдык рингде же болбосо WF Profight турниринде алгачкы беттештерин өткөрүп жаткан кези. Жана бул беттештер албетте аймактарды өнүктүрүү жылына карата Каракулжа районунда өткөнүн дагы эсиңиздерге сала кетели. Жана бул жерден эми ушул Шерзот Шарипов өзбекстандык биздин мекендешибиз Асылбек Жапаровду мунтуулган аракет кылган, бирок жок, бул жерде өзүнүн каршылашын мына ушул ишеничтүү түрдө байлап алган Асылбек Жапаров эми аракетин андан ары улантат. Жана мынтип камалоодон кийин мына ушул ушу сандачы өзбекстандык Шерзот Шарипов көбүнчө ушу санда менен эмес, балким самбо же болсо мына ушул күрөшүн түрү менен машыккан спортчуга окшоп мына ушул күрөшкө көп басым жасап атат. Ал эми биздин мекендешибиз Асылбек Жапаров болсо тескерисинче, ал менен мына ушул турган абалда соккуларды, муштарды алмашууга дагы даяр экенин билдирүүдө. Жана андан ары беттеш мынтип уланат. Жана эки спортчу тең мынтип эми аракеттерин көрдү. Жана бул жерде эми кыргызстандык Асылбекти тейкдаунга кетирейин деген, бирок жок, ал мунткан абалдан Асылбек мунталбай калды жана өзүнүн тайкдаунга өзү түшүп калды. Жана өзбекстандык Шерзот Шарипов өзүнүн каршылашын мынтип муштар менен соккулап жаткан кези. Жана Асылбек Жапаров дагы коргонунда жакшы беттеш өткөрдү, бирок жакшы гана коргонбосо, өзүнүн каршылашынын бир кубаттуу соккусу тийип кала турган болсо, анда техникалык нокаут менен дагы жеңилип калышы толук ыктымал. Бирок Асылбек Жапаров коргонда жакшы беттеш өткөрүп, буга чейин да мына каршылашын мына ушундай ыкма менен байлап алган болчу. Бирок андан ары беттешти туруп улантууну башкы калыс талант Байсалов көрсөткөн болчу. Бул ирет эми албетте дагы экөөнү түрүп беттешти улантууга айтабы, же болсо алар мынтип бирин бири байлаган абалда беттешти улантабы, белгисиз. Демек, мына ушул биздин мекендештер, биздин мына ушул Кыргызстандан чыккан мушкерлердин көпчүлүгү мына ушул ММАге чыгып жүрүп, анан мына ММАден кийин мына ушул WF Profight'ка өткөндөр. Демек, мына ушул өзлөрүнүн профессионалдык деңгээлди дагы сынап көрүп туура көрүшкөн. Демек, бул эки спортчу тең мына ушул мыкты даярдыкта келген. Албетте, мына ушул
алыскы мына ушул Өзбекстандан келди. Ал эми биздин мына ушул спортчуларыбыз туулган жери ар кайсыл аймактан болгон менен көбүнчөсү мына ушул Бишкек шаарында машыгышып, Бишкек шаарында мына ушул даярдыктарды көрүп, андан кийин гана мына ушул аймактардагы өткөрүлүп жаткан турнирге катышат. Жана бул жерде эми каршылаштын тизе менен болгон тебүү жана мынтип анын каршылашын бул жерде кичинекей нокдаунга барып калган кези, бирок Шерзод Шарипов кандай мына ушу өзүнүн каршылашынын сокусуна дагы душар болуп калганын билбей калды окшойт. Мынтип эми өзгөчө бир учур болгон, бирок андан ары Асылбек Жапаров мына ошол тизеси менен каршылашын нокдаунга кетирген учурда соккуларын андан ары улантууну калыс токтотуп койду. Эгер деле токтотпогон болсо, анда Шерзод Шариповду биздин кыргызстандык мына ушул Асылбек Жапаров албетте ошол көрүнүштө, ошол учурдагы мүмкүнчүлүгүн колдон чыгарбай жеңишке жетип калса толук мүмкүн эле, бирок бул жерде калыстар бардыгын байкап турат. Демек мушкерлер беттешти мына ушул турган абалында гана улантат. Жана мынтип эми буга чейин мына ушул жулунуп, мына ушул байланган итте болуп алдыга жулунуп кирип жаткан өзбекстандык Шерзод Шарипов эми гана мына ушул каршылашынын соккуларынан коркуп экинчи номурда иштеп калган кези. Буга чейин Асылбек Жапаров экинчи номурда иштеп жатса, эми ал биринчи номур болуп өзүнүн аракетин көрүп баштады. Демек мына ушул Асылбек Жапаров бул беттешти эми гана өз көзөмөлүнө алып, өзүнө ишеним топтой алды окшойт. Жана мына ушундай ишенимдин артынан аны каршылашын эми ишенчтүү түрдө жеңе алат. Жана тайкдаунга алып барабы? Ооба, бул жерде эми тайкдаунга алып барды. Жана андан ары кандай аракеттерди көрө алат? Мына ушул туура аракеттерди көрсө эле анда биздин мына ушул мекендешибиз сөзсүз түрдө мына ушул жерден мүмкүнчүлүккө жана жеңишке жетүүгө дагы мүмкүнчүлүк бар. Жана бул жерден эми тейкдаунга алып келгенден кийин жакшы бир аракеттерди көрө алган жок. Демек эки спортчу тең бири бирин муунтуга болгон аракет жана мына ушул капталдан жакталыштыра соккон мына ушул муш биздин Асылбек Жапаровдун аткарышында орун алып жаткан кези. Жана ал эми Асылбекти бар күчү менен муунтуга өз аракетин астында жаткан өзбекстандык Шерзод Шарипов дагы көрүүдө. Бул жерде эми эки жактын тең машык туруучулары жан үрөп өзүнүн мына ушул шакирттерине насааттарын айтып жаткан кездери, бирок бул жерде эми албетте беттешти мына ушул турган абалга алып келсе дагы бир жакшы көрүнүш болмок, бирок бул жерде Асылбек Жапаровдун аткарышында соккулар болуп жаткандан соң аны токтотууга эч кандай себеп жок экенин башкы калыс байкоодо. Демек мына ушул биринчи бөлүктүн соңуна чейин мына ушул эки спортчунун жерди кармашкан абалында байкап күбө болуп калышыбыз толук ыктымал, бирок биз ишенебиз бул эки мушкер мына ушул турган абалда дагы беттештин улантат. Жана бул жерде эми гана ыңгайлуу мүмкүнчүлүк, ыңгайлуу абалга өткөн Асылбек Жапаров караңыздарчы кандай гана кубаттуу соккуларды аткарып жаткан кези, жана каршылашын тургузбай эми бул жерден толугу менен жеңишке жетсе болот. Жана каршылашын бул жерде муунт ыкмасына болгон аракети, бирок Шерзод Шарипов мына ушул өзүнүн муунтуга жол бербей жатат. Жана Асылбек Жапаров эми өтө бир ыңгайлуу, өтө бир сонун учурга келип калды. Жана бул жерде каршылашын көздөй каалагандай соккуларды узатса болот. Жана мына эми капталдан үстүндөгү турган абалдан соккулар бар, аларды мына ушул уланса дагы болмок. Жана биринчи бөлүк мынтип соңуна чыкты. Экинчи бөлүктө эми мушкерлер өзлөрүнө ушул ишеничтүү түрдө беттешти улантат десек болот. Жана
Бул жерде эки спортчу тең. Ошол калыстын кандайдыр бир учурларды байкабай калганын айтты, бирок калыс бул жерде баарын байкап турат. Ал эми бизге дагы камерадан бардыгы көрүнүп турат, бардыгы жакшы. Демек андан ары экинчи бөлүктүн ошол алгачкы мүнөттөрүндө кайрадан Сержот Шарипов ушу санданын ыкмаларын эмес, көбүнчө күрөштүн ыкмаларын колдонуп өзүн каршылашын ошол тейкдаунга алып барууга аракет көрүп атат. Жана тейкдаун бул жерде анын аткарысында орун алды. Демек кайрадан экөө бири бирин эми мынтип камалоо болгон аракеттерин улантышат. Жана Асылбек Жапаров өзүнүн каршылашын байлап алууга болгон аракетти, бирок бул ирет Шерзот Шарипов мынтип эми тескерисинче биринчи бөлүктө биздин мекендешибиз капталдан соккуларды, муштарды узатса, эми өзбекстандык Шерзот Шарипов өзүнүн мына ушундай муштарын жолдоп өзүнүн каршылашына бир аз үстөмдүк кылып жаткандай, бирок анысына карабай Асылбек Жапаров дагы багынбоого бардык күч аракеттерин көрүүдө. Жана өзүнүн каршылашынын астында жатып дагы муунтуп чыгып кетүүгө болгон аракети, бирок бул жерде ушул оозун коргоочу ооз коргоочу мына ушул ооздун бөлүмдөгү ооз каптагы чыгып кеткен, бирок аны кайра калыбына келтиргенден соң мынтип мына каршылашынын мойнунан болушунча өзүнө жакын алып кысып алган, бирок андан чыгып кетүү үчүн Шерзат Шарипов мына ушул чыканагы менен өзүнүн каршылашын жак талыштарап басып туруп үзүлүп чыгып кетүүгө аракетин көрүүдө. Кантсе дагы мына ушул мушкерлер эми буга чейин дагы далай ирет беттештерди өткөргөн. Демек мына ушул профессионалдык рингте болбосо дагы сүйүүчүлөр арасында өткөргөн алардын беттештери жардам берет. Жана бул жерде Асылбек Жапаровго бир мына ушундай чыгып кетүүгө оңой болтоң мүмкүнчүлүк түзүлүп, ал колдон алды. Демек бетте жандан ары мына ушул кубаттуу муштар менен алмашуу менен уланат. Жана мына эми Асылбек буга чейин астында жатып бир аз мына ушул күч топтоп алды, жана эс алып алууга дагы жетишерлик мүмкүнчүлүк болду. Жана мына аны колдонуп эми каршылашын жана дагы бир ирет мына ушул каршылашын тепкенде мына ушул нокдаунга барып калган. Жана ошол нокдаунга барган учурунан колдонсо болмок, жана бул жерде тиштеп жатат деген калыска дагы ишаратын айтууда, бирок мына бул жерде эми колун тиштеп жатканды айтат, бирок мына анын тиштегенине карабай мынтип эми үчүнчү ирет тизеси менен анын бетине тийген учур. Жана албетте эки мушкер тең бул жерде эми чыңалышкан, каршылыкты бири бирине жолдоп жаткан кези. Демек өзбекстандык мушкер дагы жөн утулгусу келбей, мына эми каршылаш анын муунтуп алган аракетине калыска көрсөтпөй тиштөөгө болгон аракет болгон экен. Ал эми бул ирет биздин мекендешибиз астында жатат, бирок мына ушул оозундагы ооз кап менен тиштөөгө дагы бир аз ыңгайсыз, бирок ага карабай мына ушул тиштеп жаткандан соң Шерзот Шариповдун мына ушул кайманатын биз балким карышкыр же болбосо бөлтүрүк деп коюп койсок дагы болот. Ал эми Асылбек Жапаров бул жерде мына ушул каршылашына соккуларды өзүнө ишеничтүү түрдө буту менен дагы жакшы соккулар болуп атат. Мына ушул боюнун узундугу да өзүнүн каршылашына караганда алда канча узун. Демек бул жерде жана мынтип эми мына ушул бул алгачкы беттешин өткөзүп жаткан сүйүүчүлөрдүн арасында беттеш болгондон соң мынтип беттеш дагы соңуна чыкты. Бул жерде эми мына ушул спортчуларды сыйлоо аземине бул жерден эми жеңүүчүнү дагы аныктай турган учур келди. Жана Асылбек Жапаров калыстардын бирдиктүү чечими менен 2-1 эсебинде каршылашынын үстүнөн жеңишке жете алды.